Сентябрь каналына класс жетекчиден жана директордун орун басарынан таяк жеген баланын энеси кайрылды. Бирок баласынын жана өзүнүн коопсуздугу үчүн жүзүн эл алдына көрсөтпөбүздү суранды. Эненин айтуусунда аны менен экинчи класстын класс жетекчисинин ортосунда мамиле, мугалимдер күнүнө каалаган белегин ала албагандан улам чыккан. Клок Людмила Анатольевнага 5000 сом белек берди. Баары ата-энелер чогулуп, анын бүт баары телефондо сакталуу. Кайра чалып, я вас немедленно хочу видеть, немедленно приедьте деп кайра коюп салды. Анан келгенден кийин эле завуч экөө Макарова Людмила Анатольевна баламды жетелеп учительскийге алып кирди. Мен сени балаңды кетирүү маселеси боюнча написала докладную, все равно ваш сын не будет учиться в этой школе, я его изживу, деди. Вы меня ослушались? Вы не послушались, вы не сделали так, как я сказала. Я вам покажу, вы еще долго будете жалеть, что со мной связались, деп. Класс жетекчиге кошулуп, мектептин директорунун орун басары 8 жашар баланы кыйнап, түрдүү психологиялык кыйноолорду жасашкан. Анын бири окуучулардын көзүнчө баланы завуч уруп салган. Ысып, жемпирин илген чыкса, биздин эжекебиз жок болот на тот момент. Клок не будет в классе. Завуч напротив эчтен чыгат даган. Завуч экөө дос да Клок экөө. Алып чыгып, баламды колунан кармап, булкуп туруп бир чапканда, ошол каттуу кармаган, чымчыган жери көгөрүп чыгат Рыскелдинчи. Кечинде келип угам, ал корккондон сийип коет Рыскелди, уялгандан эч кимге айтпайт. Күндө эртемен туруп алып ыйлайт. Апа, мен мектепке барбайм, Людмила Анатольевна не любит меня деп. Людмила Анатольевна Клок деген бул эжеке. Она и мама, она и воспитатель в школе. Полдня своей жизни ребенок проводит в школе. Эгерде тарбиялай албаса, эгерде нервы чыдабаса, эгерде ушунчалык өзүнүн ушундай аракеттери менен, эгерде өзүнүн кем карачын бүтүрө турган болсо, анда кандайдыр бир чара көрүш керек. Мугалим маселени жай чечүүнүн ордуна энеден баласын мектептен алып кетүүсүн талап кылып коркута баштаган. Ал турсун башка ата-энелерди чогултуп, аларды да бул эне менен балага каршы койгон. Айласы кеткен эне өзүнө окшоп мугалимден жабыркаган ата-энелерди чогултуп, тиешелүү мекемеге чара көрүүсүн өтүнүп арыз жазган. Ушундай эле кайрылуу менен Жогорку Кеңештин депутаты Тазабек Икрамовго да кайрылышкан. Ата-энесинин жеке жашоосундагы катачылык 8 жаштагы балага кандай тиешеси бар? Эмне үчүн бала алуу үчүн жабыр тартыш керек? Азыркы күнү мугалимдин үстүнөн, ошол кысым кылган ата-энелердин үстүнөн Ички иштер министрлигине арыз жазылган. Жеке өзүмдүн атымдан башкы прокуратуранын атына аталган мектептин финансы маселеси боюнча жана жогорудагы балага кол көтөрүү боюнча кайрылуу жасалды. Азыркы жумушубуз күчөп турган убакытта мектептеги мыйзамсыз чогулган каражаттар, бере албаган, колунда жок үй бүлөлөр бар. Аларга абалына жараша мамиле кылып, баланын ата-энесине да психологиялык жабыр тартып, түнү менен уктабай жатканын айтып жатат. Урматтуу Аширбек Мойдунович, бул маселе өкмөт тарабынан көзөмөлгө алынып, мектептин директорун, завучун, класс жетекчисин төргө жүрүшүнө залакасы тийбеш үчүн тез аранын ичинде иштен четтетүү керек. Мектептерде мыйзамсыз акча чогултуу, ата-энелерден баласын жакшы окутуу үчүн акча талап кылган учурлар жайылганы коомчулукка жашыруун эмес. Бирок өзүн коргой албаган 8 жашар баланы бөлүп, аны мектептен кетүүсүн талап кылып, коркуткан агартуучу тиешелүү жазасын алышы керек. Буга чейин ушул эле 61 мектепке баласын окууга алуу үчүн 2000 АКШ доллары талап кылынаары да коомчулукка айтылган. Мунун баарын тиешелүү органдар текшерип, жыйынтык чыгарат деп үмүт кылабыз. Бурулай Пусурманкулова, Руслан Сабатаров, Сентябрь.